Өткөн жумада алты чоң карызды алып бердим. Бүгүн 24 сентябрь 2025 жыл. Ошо алып бергендердин далилдери WhatsApp'тан акча кожоюндарына ыраазы болуп атканды угасыңар. Мына мен сүйлөп азамат угасыңар WhatsApp'тан. Ал жерде миллиондор, миллиондор америкалык, кыргыз сөзсүз бар, 10 миңдеген долларлар, өзүңөр угасыңар акча кожоюндарына ыраазы болуп аткандар. Демек, чоң акчасын алдаткандар, жылдап ала албай жүргөндөр менин WhatsApp'ыма кайрылгыла: 0509 38 37 36 менин WhatsApp'ым. Тез, натыйжалуу жана эффективдүү алып берем. Ал эми ошол өткөн жуманын алты чоң карызын алып бергенимди мына WhatsApp'тан угуп койгула, сүйлөп атканда угуп койгула, мына угуп койгула. Саламатсызбы, жакшысызбы? Ой, видеону өчүрүп коесузбу? Акчаны төлөштү, рахмат сизге. 2 жылдан бери төлөбөй, мынаны дешип атты эле, төлөштү, рахмат. А, аш болсун. Менин видеом билбесе деле результат бериптир да. Кечээ кечинде чыккан, бүгүн эртең менен өчүрүп атам. Хорошо. Элге рахмат, ушинтип эл менен иштешип, эл менен кайрылып, элдин көйгөйүн чечип бергениңизге сизге ыраазычылык билдирем, терең ыраазычылык. Нурик, салам алейкум. Ибраев Тилек жөнүндө видеолорду өчүрсөң болот. Фейсбук, Инстаграм и Тиктокто бар экен. Все, бизде полный расчет болду, претензий жок. Рахмат. А, менин видеом эффект болуп, айласы кетип берген экен да акчаны, бербей жүргөн, качып жүргөн көптөн бери. Все, азыр өчүрүп коем. Нурлан мырза, кутман кеч. Нурлан мырза, тиги видеону өчүрөсүз го. Тиги Калмырзаева эгер өчүртсөң, акчаны берем дейт. Өчүрүп салыңыз. Рахмат. А, көрдүңбү, видеомон бир эле күндө эффект болду. Тиги сага көп жылдар бербей качып жүргөн, мен бир видеом эсине келтирди, көрдүңбү? Все, акчасын берген турбайбы да тиги. А, көрдүңөрбү, ала албай кыйналып жүрдүңөр эле, мен бир эле видео менен алып барып койдум. Нурлан байке, ассалому алейкум. Сизден видео чыгарып бериң деп суранганбыз. Өтө видеоңуз эффективдүү экен. 2 күндө акчамы кайрып берди. Чоң рахмат. Өмүрүңүздөн баракат табың. Рахмат, досум. Иш кылса, видеом сага жардам берсе болду. Акчаны алып алыпсың да, молодец. Нурлан байке, эки видеону тең алып салыңыз. Ушу реклама чыгарганыңызга чоң рахмат, жардам берди. А, менин видеом бир күндө эле эффект бериптир да. Ооба, Нурлан байке, бат эле болду. Сиз айткандай, бат эле кайтарып беришти. Рахмат сизге, Алла ыраазы болсун.